Шыршов боюнча элге жана ыз ичүү салып жаткандарга толук маалымат берип коёюн. Биздин бардык иштерибизде жашыра турган эч нерсе жок, баары мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн жасалып жатат. Мындан 6-7 ай мурда мага жардамчыларым аркылуу Шыршов кайрылды. Мен Максим Бакиевдин 200 миллион доллар камакта жаткан банкты таптым. Кыргызстанга кайтарсак болот, ушул боюнча мени кабыл алабы деп суранып жатат дешти. Ал издөөдө да кантип кабыл алам дедим. Кыргызстанда бекендесем чет өлкөдөн телефон аркылуу чалып жатканын айтышты. Мен дароо баш прокурорго, УКМК, ИИМ жетекчилерине 2010 жылы кайсы жана кандай иштер боюнча кылмыш иши козголгонун белгиле деп тапшырма бердим. Жыйынтыгында баары Шыршовко бир дагы кылмыш иши козголбогонун айтып, издөөдө жок экени боюнча жооп беришти. Анда келе берсин кабыл алам деп кабыл алдым. 2010 жылы убактылуу өкмөт Шыршовко иш козголбогондон кийин, демек кабыл алсам болот да. Ошол эле күнү 200 миллион долларды кайтаруу боюнча иш башталды. Андан бери бүгүнкү күнгө чейин 60-70% иштер бүтүп калды. Кудай буйурган күнү кайтарабыз. Эсиңиздерде болсо 2019 жылдын 20 мартында Максим Бакиевдин 4,5 миллион доллары ушундай жол менен кайтарылып, республикалык бюджетке келип түшкөн. Андан сырткары 2010 жылы убактылуу өкмөттүн кайсы мүчөлөрү жана ошол кезде бийликте отурган чоңдордун аты жөндөрүнө чейин Максимдин мүлктөрүн, анын ичинде Аврора Плюс пансионатын мамлекетке өткөрбөстөн талап тонап алгандарын, кайсы туугандарына каттатып алгандарына чейин айтып берди. Мен ошол күнү эле УКМКга баарын дыкат териштирип, пансионаттагы коттеждерди, батирлердин баарын мамлекеттин эсебине алгыла деп тапшырма бердим. Бүгүнкү күнгө чейин Камчыбек Кыдыршаевичтин көзөмөлүндө кылмыш иши тергелүүдө. Ошол кылмыш иши боюнча көрсөтмө берип жатат. Албетте, коттеждер менен батирлер жөнөкөй же арзан коттеждерден эмес, 27 коттедж, 69 батир бар экен. Бир коттеждин баасы 300 000 доллардын тегерегинде болсо, батирлердин ар бири 100 000 доллардын тегерегинде экен. Бул жалаң чоңдор талап тонуп алган коттедждер, арасында убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү да бар. Мен эмне үчүн элге убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү себеби ошол эле адамдар эч нерсе болбогондой болуп, Шыршовту чет өлкөдө кармаш керек болчу же камактан чыгарбаш керек деп ач кыйкырык салып, бийликти сындап жатышат. Эми түшүнүктүү эле да, чет өлкөдө кармасак булар боюнча көрсөтмө бермек эмес, эч жылбай бүгүнкү күнгө чейин бир орунда тура бермек. Жакын арада УКМК коттедждердин ээлерин аты жөндөрү менен жарыялап сотко жиберет. Чоңдор талап алган Максимдин мүлкү мамлекетке өтүш керек. Шыршовдун өзүнө тиешелүү Дастан корпорациясын мамлекетке 100% өткөрүп алганбыз. Бүгүнкү күндө Дастан корпорациясы мамлекеттин карамагында ийгиликтүү иштеп киреши берип жатат. Максим чыгарып кеткен акчалар кайда экенин дагы кимдер билсе келгиле, мамлекетке жардам берсеңер камабайбыз. Мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы үчүн пайдаланабыз жана кызматташабыз. Эң негизгиси мамлекеттик иштерге аралаштырбайбыз, элдин мүлкүн уурдатпайбыз. Мамлекеттин кызыкчылыгына каршы иштейсиңби, жооп бересин. Ушундай принцип. Мага биринчи кезекте мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы жогору турат, башкасы кызыктырбайт. Оппозиция эмне дейт, НПОчулар эмне дейт деп кылчактап олтурбайбыз, алдыга жылай беребиз. Бир үй бүлөнү тыңгылыктуу бага албаган анча-мынча акылдуулар акыл үйрөтпөй эле койсо, ал эми кийинчерээк Максим Бакиев да келет деп ач айкырык салып жаткандарга көңүл бурбагыла. Максим Бакиевди башыңан ылдый алтын куябыз деп чакырсаңар да келбейт, ал анчалык акылсыз эмес.